Ассалому алейкум, урматтуу Универсал Базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта ушул Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Ак Булак айылынан, достор. Ак Булактан буга чейин Эрлан палбандан бир аттардын бир атактуулары чыгып келген. Таза кандуу ушул Кара Байыр, Данчак, көптөгөн аттарды чыгарган, достор, ушул эле көчөдөн. Эрлан бүгүнкү чыгарылышта Карахан кайманатындагы Кара Байырды чыгарат экен. Сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгер дагы ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Анда чыгарылыш тууралуу сиздерге бир маалыматты берүүнү баштайбыз. Таза кандуу Кара Байырды көрсөңүздөр болот. Эрлан, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшы бекен, тынчсыңбы? Атты сатууга чыгардың? Э, Машалла. Жакшы нерсени чыгардык. Жакшыбы? Жакшы. Карахан атына жарашканбы? Жарашкан, ака. Жарашкан, а? Жаш тууралуу айта бер анда. 5 жашар, ака. Эки асы экен да? Эки асы, жаш. Эки асы жаш. Улан нерсе. Мына, достор, аттын таза кандуусу, төрт казык таза, иншалла. Бир атты көрсөңүздөр болот. Мына, кабак кашы дагы келишкен, сыны дагы келишкен. Бар жогу келишкен, ака. Баары келишкенби? Бар жогу келишкен, ака. Кабагы, кашы. Аттын бою канча чыгат, Эрлан? 1.60тан өйдө чыгат. 1.60тын үстү чыгып берет. Үстү чыгып берет. Мына, бери буруп койчу, кана, бери буруп кой. А, ушундай. Мына, достор, аттын эми улагы тууралуу кандай маалымат беребиз эми? Улагы любой жерге алып барып чабып көрсүн, ака. Любой жерде сынасын ба? Сынасын. Атка жооп. Атка жооп, ака. Анда буросун көрсөтчү ордунда бир, оңго солго, оңго солго. Ана жамар, любой жерде ортого жетип барабы? Кетти. Мына, Эрлан, нар чекеден чап. А, кетти. Жамар, мына. Эрлан, аттын кандай айыбы бар? Ден соолугу тууралуу айтчы. Ака, айыбын эч көрбөдүм, ака. Айыбы жокпу? Ден соолугу, жеп ичиши? Жеп ичиши өтө зор. Кармаганга мүнөзү? Сыртында эле турат. Кармаганга мүнөзү жоош, а? Жоош. Мына, түз бастыра бер, түз бастыра бер. Көкүрөк, мына, чатаяк, достор, мынакей, чатаяктарын көрсөңүздөр болот. Мына, бери кайтара, Эрлан. Мындай калып калып келчи, жылоону көрөлүчү. Болду, болду, машинаны өткөрөлү, Эрлан, улантабыз. Карахан, достор. Машина өттү. Эми сиздерге маалыматын берүүнү баштайбыз. Бою 1.60 плюс дедің, а? Плюс. Плюс. Кармаганга жоош, жеп ич баары жакшы. Жакшы. Үйүргө кандай, үйүргө? Үйүргө хам жакшы, ака. Жакшыбы? Койсо болот? Жүргөн. Жакшы. Жүргө хам жакшы. Жакшы. Эми баасын, Эрлан, айт эми, канча дейбиз? Бир элди сурай турган кылып, жакшы баага коюп берип экен бир. 3600 деп. 3600 доллар. Кеми бар, а? Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Эрлан, такалары бир аз эскирээк экен, мүмкүн клиенттер келишине жаңылап бересиң, Ооба, а? ооба. Жаңылап бересиң. Туяктарынан карасаңыз, тика туяк. Анан палбан туяктар экен да. Бай билектердин жоондугу дагы, куту колдун жоондугу дагы. Негизи эле любой улакта кара байыр жаратат, Эрлан, көрүп атасың, а? Өзүң улак тууралуу өтө жакшы билесиң. Жакшы. 3600 доллар. Кеми бар, айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Анда, Эрлан, соодаңы берсин укам. Бир жакшы клиенттер келсин. Бир адамды аттуу кылат экенсиң, иншалла. Бир адам тасым сүйүнүп атты өзүнө. Сүйүнүп, а? Айыбы жок аттын, а? Айыбы жок. Айыбы жок. Ана, достор. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Атты жеринен келип көрүп, жакса баалашып, соодалашып кетсеңиздер болот. Алсаңыздар, кимге алсаңыздар дагы ат насип кылсын. Көрүшкөнгө чейин.